Көз ачыкка барган адам ыймандан чыгат ишенсе. Эгер ишенбей эле барып көрөйүн, эмне дейт экен десе, 40 күн намазы кабыл болбойт. Бир китепте махыр парз деп келген экен, эгер махыр бербесе, акыретте жооп берет. Бул важип ханафи мазхаб боюнча, бирок ханафи мазхабта парз менен важиптин фаркы бар, ал эми жумхурда парз менен важиптин фаркы жок, парз деп айта берет. Үй бүлөдө ата энем намаз окубайт, атам ичет. Биз намаз окуганыбызга атам каршы чыгат. Атама дуба кылып коюңузчу. Дуба кылабыз, иншалла. Ата эне кызын канча жашта күйөөгө узатыш керек? Айттык. Азыркы кыздар эмне үчүн хижабка муктаж? Азыркы эмес, ошо илгертен эле муктаж, сөзсүз түрдө. Ал парз, ал парз. Кредитке алынган үй болсо эмне болот дейт. Эми тооба кылсын, эмне кылабыз? Үйдү өрттө деп айтпайбыз да, эми тооба кылсын. Дүйнөдөн чарчадым дейт.